Талас районунун Бекмолду айыл өкмөтү берекелүү күздү жыйынтыктап, ири деңгээлде түшүм майрамын белгиледи. Демилгени айыл өкмөтү көтөрүп, депутаттар колдоп беришкен. Бюджеттен акча бөлүнүп, 4 айылдын тургундарына той тегинде ат оюндар өткөрүлүп, сый тамак тартууланды. Башкы максаты айыл халкынын башын бириктирип, көңүлдөрүн көтөрүү. Баягы жыйын терим бүтүп, жайлоодо мал түшүп, бүгүн кичине бир элди чогултуп, башын бириктирип, ынтымакка чакырып, bir jakşı samalık ötkörüp atabız köpten beri bul tüşüm ayramı degen Bekmoldo da toktop kalıptır. Biz ayıl ökmöt özübüz inisiyatifa kılıp jergilikti keŋeş koldop karjı jağın özübüzdü moynubuz kalıp bugün şu tüşüm ayramın at oyundarını ötkörüp atabız. Jalpı baykebiz at oyundarına 180 000 som. Андан тышкары сый тамак көргөзүп атабыз. Аксакалдарга, жалпы эл, эл журтка бардыгына деген бир жакшы жылкы союп берип, тамак жасап, сый тамак көргөзүп атабыз. Бекмолдо айыл кеңешинин депутаттары демилге көтөрүп, айыл өкмөтү сунуштап, жергиликтүү бюджеттен каражат бөлүп, ошону менен бирге бирде Аляс Алтын компаниясында подрядчик болуш деген Кыргыз логистик сервис компаниясында демирчилик кылып, ушул жерде 50-100ге улуттук ат оюндарын коштоосунда сый тамак менен боз үйлөр тигилип, ушул жерде бир 50-100ге жакшы бир маанай тартуулоо ниетте ушундай бир мааракке иш чара өткөзүп атабыз. Основной дыйкандар, фермерлер жашайбыз, агрардык айыл өкмөт болгондон кийин. Элдер бүгүнкү учурда колдору бошоп үйдө болушат, фермерлер көчүп конуу бүтүп үйдө болушат. Ошол себептен элдин көпчүлүгү бошогон учурда ушул мезгилге тууралап ушул майрамды өткөзүп атабыз. Элге майрам уюштурган жергиликтүү бийликтин бул камкордугуна айыл калкы ыраазы болду. Жаштардан баштап карыяларга чейин кубанып пикирлерин бөлүштү. Ушул заманды кут кылсын. Мындан жакшы заман болбойт айлай. Дегенде мындай союздун ордунда түшүм майрам эмес, чай да жок болчу. Түшүм майрамыбыз кутту болсун. Айыл өкмөтүнө рахмат. Түшүм майрамы кутту болсун. Биздин элдин журттун курсагы ток болсун. Аманчылык бололу. Майрамдын алкагында уюштуруу тобу айылдын намысын коргоп келаткан элеттик балбан, иреңиш боюнча дүйнөнүн эки жолку чемпиону Мүнүр уулу Аман турга кыргыздын кадасы менен сыйлык тапшырышты. Ээси Мүнүр уулу Аман турду бул жерге кол чаап туруп тосуп алалчы мына. Биздин сыймыктуу мыкты жигиттерибиздин бири мынакей. Өзү отурушка, күрөшкөндө күрөшкө, улакка улак десе улакка, баардык спортко шыктуу жигиттерибиздин бири Мүнүр уулу Аман тур мынакей. Кол чаап турабыз гана. Балбанды атына суноксаң бир укмуш, жанына келсең бир кишидей. Өзүбүздүн сыймыгыбыз өткөндө да келип ушул көлдө өткөн чемпионатта дагы биринчи орунду биздин намысыбызды коргоп, бүткүл Бекмолдо эмес Таластын намысын коргоп келген жигит, сени куттуктайбыз. Ден соолугуң чын болсун, албан албан ийгиликтерге жетиш. Эми эң биринчиден сенин ден соолугуң керек. Ошон үчүн үй бүлөң менен аман эсен болуп, жакшы жүрүп, жакшылыктын үстүндө жүрүп, биз колдон келишинче мынакей жергиликтүү кеңеш менен айыл өкмөт атынан айтып коеюн, сени колдоп турганга дайым даярбыз. Кичинекей мынакей белегибиз бар, призибиз бар, ошону бир кабыл алып коеюн. Кол чаап коштоп туралы жигиттер. Чоң рахмат, аябай сүйүнүп атам ушул Бекмолдо айыл кеңешинин депутаттарына, айыл өкмөтүнүн башчысы Бакытбайкеге баарына чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Майында баягы көңүл буруп ушинтип сыйлап беришип атат. Чоң рахмат, иштерине ийгилик баарына. Ааламга жол айылдан башталат дегендей, ушундай кичинекей тойлордон башталып анан кийин областтык деңгээлде, республикалык деңгээлде болуп анан кийин ушундай дүйнөлүк чемпиондор чыгат да. Түшүм майрамында ат оюндарынан тышкары дагы бир катар улуттук спорттун түрлөрү боюнча таймаш болду. Ошондой эле боз үй тигилип, дастархон жайылды. Аксакалдарга маданият кызматкерлери ыр тартып ашты. Белгилей кетсек, Бекмолдо айыл өкмөтү бул самалыкты элдин көңүлү үчүн жылына уюштурууну максат кылууда.